Akırkı yolu balam önüksü eken, jurtum önüksü eken, baldar akıldı olsa eken, biz akıldı olsa eken, biz össü eken, önüksü eken de akırkı yolu 2000 сомга китеп сатылган адам бар барабызда. 2000 сомго. Бир учурда 2000 сомго. 500'den 500'den жол жолобуз да, биз көп учурда сатып алабыз. Бирок бир учурда 2000 сомго адамдар барбы? Болсо көтөрөйүнчү. Бирок сонун, азамасыз да. Сонун эсе. Көпчүлүк учурда мен каймактарды кыдырганда миңдеген миңдеген адамдан бир адам же эки адам китеп сатып алган адам жок кесе. Биз кеде жаштарды, балдарды күнөлөйбүз. Китеп окушпай. İmandan alıstap geçişti, adepsiz bulup geçişti, kitabı okuya kalıştı, telefon çıkıp oltırat diye köp yaşlarda ayıptayız da bürok, men öylem ayıp bizde. Üyge varsan kitabı okuyun, yaş baldar kitabı okuyun ise kitap çok. Kitap tekçe çok. İmandı olayın dese imanga bağıttay turgan, imanga bir çakıra turgan bir kitap çok. Adabi kitap okuyun ise üyde bir adabi kitap çok. Kitap tekçe çok. Üyde emne var, telefon var. Kaçı sonluk telefon? Ağır bir yüz baldarınızı telefonu alıp vergen biz. Kaç sonluk telefon? Yengeye mi 5000 sonluk telefonu alıp vergen biz? Wi-Fi ile ulap koyduğumuz gün ayın ay 1000 son, 2000 sonluk Wi-Fi ulap koyduğumuz. Kalağanını gör, diyaktan barın gör de. Bayağı vaktini öt göz gönge bütün de bardık şartı tüzü vergen biz. Bürok kitap okuğuna bir de şart tüzgenemez biz. Kitap oku bölüme degen yok, kitap kanağı degen yok, kitap tekçe degen yok. Anan giyin kayran nalganız kiti okuya kaldı baldarız. Kiti okuya kaldık. Munda kılvaya kaldık dep nalganız nalgan. Şunduktan men sizlerin barınızları çakıp ketem. Bugünden başlap kiti okup başlayalım. Bugünden başlap ay sayın jok degende bir kişinekey olsa dağı bir kitap. Kede jeñil jelpi kitaptır var da. Adam jatıp atkanda paduşkasının astında turup atan kitaptır var. Adam kede жатканда телефон чуксан уйкуң качат экен, адамдын ден соолугуна зыян болот экен. Падышкан башында жеңил-желп адам китеп окуса рахаттана турган бир китептер бар. Ошол китептер күн сайын асыңыз болуш керек. Анан кийин анча-мынча оорураак китептер бар. Бул эртең менен таң атканда күн чыкканга чейин окула турган арай оорураак китептер бар. Ошол китептер күн сайын окулса өсөт экенбиз, өнөгөт экенбиз. Куран-ы Керимдеги эң биринчи түшкөн аят Икра оку деп түштү. Пайгамбар окуганды билбейм деди. Жибрил катуу денесин кысты. Оку деди. Пайгамбар окуганды билбейм деди. Кайрадан денесин катуу кысты, оку деди. Окуганды билбейм деди. 5 жолу пайгамбарга оку, оку, оку. Эч жазууну билбеген, окууну билбеген пайгамбарга эмне де буйрук берип атат? Оку, оку, оку. Бул деген эмне деген сөз? Бизди илимге, билимге Куран-ы Керимдеги эң биринчи чакырык оку оку. Бирок өкүнүчтүүсү мусулмандар акыркы мезгилде китеп окуя калдык. Мен билем, мына жаштар кандайдыр бир деңгээлде кызыга баштадык. Китеп окуганга кызыга баштадык. Бирок дагы деле кемде ойлойм, алдыбызга бүгүндөн баштап так даана максат коюлуп китеп окуйбуз. Жарайбы? Ар бирибиз максатыбыз, эгерде максат алдыңызга так даана максат коем десеңиз китеп окуңуз. Эгерде ой жүгүртүүңүз бийик болсун десеңиз китеп окуңуз. Эгерде сөз байлыгыңыз көп болсун десеңиз китеп окуңуз. Эгерде өз оюңузду жеткире албай кыйналсаңыз китеп окуңуз. Китеп бизге көп нерсени үйрөтөт. Бизге азыр бир чоң ачылыш кылыштын деле кереги жок. Бизге 60 жыл, 70 жыл, 80 жыл бирөөлөр өмүрүн коротуп кичинекей бир 200 бет, 300 бет, 500 бет китеп кылып жазып койду. Ошону окуганга биздин убактыбыз жок. Ошону оксак эле ошонун ичиндеги тарых 70 жылдык өмүрүнү жазып койгон. Мына мен 10 жыл ушул ислам дини боюнча илим алып келдим. 10 жыл. 10 жылда ушул үйрөнгөн илимдеримдин азыр кээ бир өлөрүнү 10 жыл бою мээнет кылып окугандарымды 3 ай, 4 айда бир китеп кылып жаздым да. Имамдарга окутууда азыр. Студенттерге, диний окуу жайдагыларга. Мен 10 жыл мээнет кылып алган нерсемди 3-4 ай, 5 айда китеп кылып чыгып койдум. Ошол китепти азыр мен билем. Бирөөлөр 2 ай жакшы окуган болсо, мен 10 жылдык мээнетимди ал 2 айда баарын жатта биле алат. Ошол сыңарындай көп мен билгенден көп аалымдарыбыз, билермандарыбыз, даанышмандарыбыз том-том тарыхтар ушундай том китептерди жазып коюшту, өмүрүн короткон. Бир аз гана убакыт бөлсөк, китеп окууга камынсак, Кудай буюрса, өнүгөбүз, өсөбүз, ой пикирибиз өсөт, сөз чеберчилигибиз өсөт, алдыбызга так даана максат кое алат экенбиз.